Үчөөбүз биргеликте дароо эле биздин кийинки коногубузду чакырып алууга даярбыз. Биздин белек десек да болот го, Майшыр, айтчы. Биздин белек белеги менен. Белек белеги менен. Данияр Эрматов бир гана сиздер үчүн, «Таттуусуң». Экөөбүздүн бактыбыз бекен байлануу экен. Мен деп соккон жүрөгүмдөн, эй, айланып кетем. Сиз деп турган сөзүңө, жаным, арбалып кетем. Махабаттын күчүнө кээде таң калып кетем. Жаным, таттуусуң, жаным, мага ак кусуң. Тапшырдым сени кулпулап, жүрөгүмдүн ачкычын. Жаным, таттуусуң, жаным, мага ак кусуң. Тапшырдым сени кулпулап, жүрөгүмдүн ачкычын. Мен дарыя, сен менин жаным болуп толкунум. Сен жанымдан алыстай калсаң, сезем жоктугуң. Мен түн болсом, жанган асманда жарык айымсың. Кубанычым, кайгым, баарына өзүң дайынсың. Жаным, таттуусуң, жаным, мага ак кусуң. Тапшырдым сени кулпулап, жүрөгүмдүн ачкычын. Жаным, таттуусуң, жаным, мага ак кусуң. Тапшырдым сени кулпулап, жүрөгүмдүн ачкычын. Жаным, таттуусуң, жаным, мага ак кусуң. Тапшырдым сени кулпулап, жүрөгүмдүн ачкычын. Жаным, таттуусуң, жаным, мага ак кусуң. Тапшырдым сени кулпулап, жүрөгүмдүн ачкычын. Браво, браво, браво! Айзада, мен негизи могу кашымчы кара эле бекен? Кара эле го. Сен чын эле кара кашты көрө элексиң да жанымданчы. Данияр Эрматов. Кол чабуулар менен. Чындыгында кара каштуу десек, кара каштуу, сулуу жүздүү, өзгөчө үндүү Данияр Эрматов бүгүн бизде жөн эле конокто эле эмес, бүгүн белек катарында конокто экен. Нурмат Садыровдун коногу бизге келди. Ооба, менин белегим Нурмат болчу деп. Ушундай. Туулган күнүңүздөр менен. Рахмат. Сиздердин ошол 5 жаштык, сонун шоунун 5 жашына катышып жатканыма, туулган күнүнө келип жатканыма кубанычтамын. Дагы да болсо өнүгө бериңиздер, сонун шоуну көрөбүз. Биринчи чыккандан баштап эле биз дагы тартылып, келип съемкаларга катышып жүрөбүз. Сон ар дайым Биз бар, сонун силер болсун. бар, силер бар, биз бар деп Ооба. коебуз. Чоң Эми, рахмат айтам. Суроонун сөзүн маекти баштаганда эле чачка көнүп Мен да калдыңызбы? ушундай айтайын деп аткам да. Чач эмне болуп атат дегендей. Чач негизи эле ушундай ар кандай прическаларды кылат болчумун, а мунусунда бир аз башкачараак окшойт, көп айтып атышат. Жок, биз да көнө баштадык акырында. Ооба, бирок мындай эксклюзивдүү экен, чын эле. Биринчи мындай чыгарып көрдүм. Бир аз анан кандай кабыл алышат экен десем, мисалы үчүн, 100 адамдын Бир 70-ине жакты да. 30% эле. Анан кийин мейли дедим. Алар жана үйдө отуруп акча тап дегендер да, 30 пайыздар ичинде. Комментарий калтырып коюңуздар чачка. Жок, чач демекчи, биз азыркы өзүбүздүн студиябыздын жасалгасы тууралуу да айта кетким келип атат. Wow Events KG атындагы биздин декорация борбору ушул студияны жаркырата кооздоп берген үчүн чын жүрөктөн рахмат айтабыз. Алардын кызматынан кийин айла жок, вау дейсиң. Вау! Эми келиңиз, сизге өтөлү. Туулган күн жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Анан дароо эле сизде суроо эмес, оюндан баштайлык деп атам. Алишер, кандай дейсиң, каршы эмеспиз бул оюнга? Бирок сизди жалгыз болбос, сиз эмнеге эле алыс качып атасыз? Кичине жакыныраак келе. Мурдагы эфирде экөөбүз жакыныраак туруп калган экенбиз десең. Жеңе, кечирип коюңузчу. Макул, мындай эле туралы. Жок, баш кыздын жанында туруп калганыңыз жакшы го. Эмне, орун алмашып алалыбы? Жок, тамаша. Мындай болотпу бир? Жок. Албетте, мунун баары тамаша. Азыр болсо оюн мындай болот. Буга чейин сиздер «Крокодил» деген оюнду ойноп келсеңиздер керек. Сөз менен сүйлөбөйбүз, болгону кыймыл аракет менен түшүндүрүп беребиз сөздү. Бирок бүгүнкү күндө азыр сиздерге, бири бириңиздерге, сизге ыр карматам, а сиз ошол ырды жандоо жаңсоолор менен көргөзүп беришиңиз керек, а сен аны табышың керек. Анан кайра тескерисинче. Ооба, оюндардын эң кыйыны мага окшойт да. Ооба, биринчи ошон үчүн Алишер баштасын. Мен бир ырды көрсөтүп берем, э? Сизге кыйын болбошу. Такыр сүйлөбөйм. Такыр сүйлөбөйбүз, а сиз табышыңыз керек. Бул жерде ошондой ырлар, э? Ооба. Аке. Кыйын экен. Бизди Кудай колдосун анда. Баштадык анда. Мындай кармап турчу. Макул. Сен, мен, сен жаным, мен, сен, элдер, көрөрмандар, сен, мен. Мен азыр убакыт коюп коеюн. Сен, мен биргеликте экөөбүз. Ырдаганга болбойт, үн чыгарганга болбойт. Торгоюм. Браво! Ооба. Эми угалычы. Сенсиң менин. Эми угалычы, чындап эле ушул ырбы? Сиздин белегиңиздерди дагы атпайлыбы? Сөзсүз түрдө ошондон баштадык. Эми сизге да кармап беришим керек да. Эми жеңем урушпаса кармап берейин. Телекөрүүчүлөр чындап эле билбейм. Чын эле кармап бериш керек, ооба. Кармап бериш керек. Айзада бүгүн кармап бергич. Жок, аке, микрофонду чындап эле кое бериңиз да. Убакыт кетти. Сен, сиз, биз, Данияр Эрматов, мен, Алишер, мен. Мен. Сен. Экөөбүзбү? Мен, сен, сүйүп. Сен, мен, сүйүп. Ырдабаңыз. Ырдабайбыз. Сен, мен, сени сүйөм. Мен дагы эле сени сүйөм. Угалычы, эми мен азыр деле. Мен туура. Мен дагы эле сени сүйөм. Жакшы. Ооба. Жардам бербей эле койсоңуз сонун болот, э? Ооба. Эң башта? Ооба. Сен. Эфир. Ушул жер. Бирге. Жардам берсеңиз болот, маэстро, келиңиз эми. Туулган күн да. Бүгүн ырдап кетиңиз. Сенин туулган күнүң, амандыкты тилейли. Ошол. Сон. Браво, чоң рахмат айталы. Туулган күнгө келип өзгөчө маанай курганыңыздар үчүн чоң рахмат сизге дагы. Эми келиң, сизге эркин микрофон, кыска нуска куттуктооңузду. Ооба, ар дайым бар болуңуздар. Биз дагы бат-баттан келип туралы. Кудай буюрса, ошол 5 жылдык дагы, 10 жылдык, 20 жылдык, 30 жылдыгына дагы келгенге биз дагы аман бололу, сиздер дагы аман болуңуздар. Мекендештер, ар бириңиздердин үйүңүздөрдө жакшылыктар болсун. Мен сиздерди жакшы көрөм. Чоң рахмат. Бизде катарда болгон, конокто болгон Данияр Эрматов. Мен кучактап алайынчы, ана кетип атканда да. Мен кетейин. Албетте, тамаша, чоң рахмат айталы.